Жумал районунун Чайык айылынын тургуну Мадина Жонарбек кызы мезгил-мезгили менен бөбөктөрүн ээрчитип кинотеатрга келип турат. Анткенин бош убактысын пайдалуу өткөрүү менен жаңы кинотасмаларды биринчилерден болуп көрүүгө кызыгат. Биз Сонкол кинотеатрына деген үйбүлөбүз менен келдик. Азыркы учурда биз Карындаш деген кино комедиясын көрүп жатабыз. Бишкекте кандай кинолор болсо деле, Чайык айылында Сонкол театрында деле ошондой кинолорду көрө алабыз. Байма-бай келип турат. Бишкекке караганда баасы айылдыкы арзандыраак, жакшыраак болот. Биз Бишкекке барып кинолорду көрсөк, азыр деле ошол кинолорду көрө алабыз айылдан деле. Азыркы учурда кыргыз комедиялары, кинолор абдан жакшы чыгып жатат. Көбүнчө жаштарга дагы мындай багыт бере турган кинолор. 50 миңден ашуун калк жашаган Жумал районунун калкына кызмат көрсөтүүдө Чайык айылындагы жалгыз Сөңкөл кинотеатры иш алып барат. Район борборунда орун алган маданий жай эки көрүүчү залдан туруп, ар күн сайын кичи залда 3-4 ирет кино коюлат. Бүгүн дагы режиссер Самат Эркинбековдун Карындаш тасмасы көрсөтүлүүдө. Карындаш. Бутта концерт болот да. Биз дискотека баратабыз. Жыл башынан бери аталган жайда жалпы 27 жаңы тартылган кыргыз киносу коюлган. Алыскы айыл тургундары менен жайлоодо жашоо кечиргендерди маданий эс алууга тартууга карата көчмө топ уюштурулуп, жер-жерлерде кинолор көрсөтүлүүдө. 27'nin bir köbünçösü komediyalar bolup atat, kırgız komediyası ankeni azırkı jaşoo şartka baylanıştuu eldin köbü komediyanı jakşı көрүшөт экен. Билет баасы айылда 100 сом, балдар үчүн, ал эми чоңдор үчүн 150 сомдон каралган. Андан тышкары даталуу күндөрү дагы атайын майрамдарда апалар үчүн же болбосо социалдык жактан балдарга атайын акысыз кинолор коюлат андан тышкары. Адистердин айтымына караганда мезгил өткөн сайын калктын атайын театрга келип кино көрүүсү көбөйүүдө. Айрыкча ата мекендик кинокомедияларга карата суроо талап күч. Атап айтсак, акыркы 6 ай аралыгында эле 6000ге жакын көрүүчү келип, андан түшкөн каражат кинотеатрдын материалдык техникалык базасын жакшыртуу, коопсуздук камераларын орнотуу менен айланасын көрктөндүрүүгө жумшалган. Чыпара Садыкка Зиева, Нурсултан Булатбеков, Нарын жаңылыктары, Жумгал району.